Bugündün manilüyü jañlıktarımın tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Alğaş çıkarılıştın kıskaça mazmunumun tanışu alıñızdar. Prezidenttik aparattın murdağı başçısı Medet Sadırkuloftın ölümüne şeksin alıp jatkan Sanjar Saparbekovka bir neçe bereniminen ayıp tağıldı. Alımkadır Beyşen Aliyev balasının kotedjında çıkkan ört boyunca pikirin bildirdi. Kırgız tarap Kıtay'a elektr energiyasın eksporttoo maselesin karap körüünü sunuştadı. Prezidenttik aparattın murdağı başçısı Medet Sadırkuloftın ölümüne şeksin alıp jatkan Sanjar Saparbekovka Kılmış Jaza Kodeksinin bir neçe berinesminen ayıp tağıldı. Prokurordun ayıptoo aktısı boyunca Saparbekovka Kılmış Jaza Kodeksinin 40-cı berinesi, kılmıştı atkaruuçu, 122-cı berinesi adam öltürü, 165-cı berinesi adamdı uğurdu, 207-cı berinesi karakçılık, 262-cı berinesi kılmıştu koğumduştuktu tüzüce ağa katşu, 211-cı berinesi avtomoto transport karajatların aydap kaçu, 216-cı berinesi başka birinin mülkün jok kılууже buzu 281-ci birinesi vandalizminen ayıp tağıldı. Al 1980-ci yılı Bişkek şaharında tuğulganın murda işkerlik menen alektengenin aytıp tağılgan günöölördü toluğ menen moyununa albay turgandığın bildirdi. İşti karap jatkan Alamüdün rayonduk sotunun sudyası Bakıt Kasımaliyev'tin başkadağı prosesi baştalıp kalgandıktan işti karo 21-ci fevralda ulanmay boldu. Sadırkuloftun ölümü boyunca işti rayonduk sot 7-ci fevralda teriştirip başladı. Sanjar Saparbekov bıltır noyabr ayında karmalıp Bişkek'ten 1-ci may rayonduk sotunun çeçimi menen nomer 1-ci tergü abağına kamak kalıngan. Ayrım malumatlarga karaganda al murdağı prezident Kurmanbek Bakiyev'ten oğlu Maksim Bakiyev'ten jakın çöyresündögü adamdardın biri bolgon. Kırgız tarap Kıtay'a elektr energiyasın eksporttoo maselesin karap körüünü sunuştadı. Bul tuuralu prezidenttin malumat kızmatı kabarladı. Kıtay tarap bul sunuştu izildüğügö dair ekenin bildirgen aytılat. Prezident Sadır Japarov menen Kıtay'dın törögasy Si Цзиньпин биргелешкен билдирүү кабыл алышкан. Мамлекет башчылары эки тараптуу соода экономикалык кызматташтыктын маанилүү жана келечектүү багыттарына токтолушкан. Анда инфраструктура, транспорт, энергетика, кайра иштетүү өнөр жайы, айыл чарбасы, тоо-кен өнөр жайы, санарептештирүү, туризм, аймактар аралык кызматташтыкты өнүктүрүү жана ошондой эле климаттын өзгөрүшү менен күрөшүүдө кызматташтыкты жолго коюу жана жашыл энергетиканы өнүктүрүү маселелери көтөрүлгөн. Борбордук шайлоо комиссиясы кабарлагандай Бишкектин Свердлов жана 1-чи май райондук шайлоо округунан Жогорку Кеңештин депутаттыгына 53 талапкер катталды. Үгүт иштери бүгүн 7-чи февралда башталды. Ал эми добуш берүү 27-чи февралга дайындалган. 1-чи май райондук номер 27-чи шайлоо округунан 27 талапкер катталса, алардын экөө аял. Арасында Жогорку Кеңештин мурдагы депутаттары Эльвира Сурабалдиева, Нурбек Токтокунов, Бейшин Али Нурденов жана БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев, саясат талдоочу Табылды Акеровтор бар. Ал эми Свердлов райондук округунан парламенттин мурдагы депутаттары Шайлообек Атазов, Ирина Крамушкина, Евгения Строкова, мурдагы башкы прокурор Аида Салянова, парламенттин мурдагы төрагасы Зайнеден Курмановтун баласы Ильяс Курманов, Бишкектеги активист Гуля Алмамбетова жана башкалар талапкер болуп катталды. Бул округтан депутат болгусу келген 26 кишинин 9-у аял талапкер. Ысык Көлдөгү Чоктал айылындагы Париж пансионатында өрт чыгып 300 чарчы метр коттедж күйүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги имарат толук күйүп кеткенин маалымдады. Мекеме учурда өрттүн себеби жана чыгымдары эсептелип жатканын билдирди. Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшин Алиев Азаттык радиосуна өрт чыккан пансионат анын баласыныкы экендигин тастыктап, өрттүн себебин билбей турганын айтты. Ал жерде эч ким жок болчу, өрттөсө өрттөп кеткендер, аны трагедия кылып эмне кылабыз? Чыгым бир топ эле болду. Ким 100 000 доллардын коттеджи болгондур, деди Бейшин Алиев. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Кыргызстанда былтыр 2900'den ашык өрт кырсыгы катталган. Бул 2020 жылга салыштырмалуу 17%'ga көп. Кырсыктан 40 киши каза болгон. Анын ичинен 10'го жакыны жаш балдар. Адистердин айтымында кырсыкка көп учурда электр жабдууларын колдонуудагы этиятсыздык себеп болот.
Бишкек шаарында республикалык бюджеттин эсебинен 15 мектеп жана 1 балабакча курулат. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. 2022 жылы билим берүү мекемелерине жаңы имарат салуу үчүн бюджеттен 1,5 миллиард сом каралган. Анын негизинде Көлмө конушундагы номер 78-чи мектепке жаңы корпус, Акбосого, Рухий Мурас, Алтын Ордо, Мурас Ордо, Ак Ордо конуштарына жаңы мектеп, Акбата конушундагы мектепке китепкана жана спорт зал салуу бекит. Андан сырткары номер 6-чы, номер 40-чы, номер 20, номер 75-чы, номер 73-чү мектептерге жаңы корпус, номер 35-чы мектепке спортзал, Жалгыч районуна 140 орундуу балабакча салуу, номер 76-чы мектепти капиталдык оңдоодон өткөрүү, номер 10-чу мектепти жаңыртуу каралып жатат. Мамлекеттик бажы кызматы Сокулук районундагы Риом Авто унаа базарынын аймагындагы кампада турган 57 унаанын ээсин издейт. Маалыматка караганда ал транспорт каражаттары бажылык тариздөөдөн өткөн эмес жана узак мөөнөттөн бери турат. Ал автоунаалардын тизмесин бул жактан көрүңүз. Бажы кызматы транспорт каражаттары 14 февральга чейин бажы тариздөөдөн өткөрүлбөсө, мамлекеттин менчигине алуу үчүн сотко кайрыларын эскертет. 2020 жылы 1 январдан тарта Евразия экономикалык биримдигинен сырткары мамлекеттерден ташып келинген автоунаалардан алынчу бажы алымы кескин көбөйгөн. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.